Салам, достор! Сиздер менен Дариха Асанова, интернеттен акча табуу каналы. Бүгүнкү сиздер менен тааныштыра турган сайт бул Курс Эксперт деген обменник. Бул жерде акчаны кадимки эле обменниктердей любой карта же болбосо кошелекторго чыгарып алсак болот. Биз бул обменникте кандай иштейбиз, ошону мен сиздерге көрсөтүп берейин дедим. Мына, үстүдөгү үч сызыкты басабыз, кран бөлүмүнө киребиз. Бул жерден, мына, капчаны толтуруп, биз саатына доллардан цент алып турабыз. Ушул центти топтоп, өзү бул сайт, бул обменник өзү 1 доллар бонус берет. Сиздер ошого дагы 1 доллар кошуп чыгарып алсаңыздар болот. Негизи 0,3 центтен өйдө чыгарсаң болот, болгону 1 доллар бонусуңуздарды ала албай каласыздар. Ошон үчүн 2 долларга жеткизип, андан кийин бонустан топтогон акчаңыздарды чыгарып алсаңыздар болот. Азыр мен полный сиздерге чыгарган акчам түшкөнүн полный көрсөтүп берем сиздерге. Бул сайттан биз Пайерден Кивиге, Кивиден Пайерге дагы акча которуп алсак болот. Мисалы, мына, Пайерден Кивиге которуш үчүн, мына, бул жака Пайерди, бул жака Кивини жазабыз. Анан бул жактан толтура обменниктер чыгат. Биринчиси курс жагынан жакшы болот, ошон үчүн биринчисин тандап, которгонго аракет кылып көрөлү. Мына, бул жактан биз которо турган Пайерди, рубльди тандап, ушул обменниктин ичинен которуп алсак болот экен. Мына, бул жерде азыр Киви рубльди тандайлы, бул жака Сбербанкты тандайлы. Кивидеги рублибизди кадимки акчага кантип алмаштырып чыгарып алабыз десеңиздер, Сбербанкка которуп, анан көбүрөөк топтоп да, анан чыгарып алсаңыздар болот. Эгер обменник менен котором десеңиздер, андан тышкары Кыргызстанда Елкартка да которуп алсаңыздар болот. Мен болгону бул обменниктеги мүмкүнчүлүктөрдү кошо айтып кетейин дедим. Мына, бул жерде ой, көрүп атасыздар, 2 доллардан ашык акчабыз турат. Биз ушуну азыр чыгарууга коебуз. Ошонун үстүн басып, 2 доллардын үстүн, мына, бул жерге түбүндө галочка коебуз, анан подтвердить кылабыз. Азыр 9дан 7 мүнөт өттү. Акчабыз канча убакытта түшөт экен, көрөбүз. Мына, мен чыгарууга койдум. Саатты карап коюңуздар, 9дан 7 мүнөт өттү, уже чыгарууга кетти. Мына, балансыбыздан акчабыз алынды. Мына, өзүңүздөр көргөндөй, саат 22ден 08 өттү. Точно бир сааттын ичинде биздин акчабыз Пайер кошелегибизга түштү. Бул скриншот эмес, чын эле акча төлөйт. Болгону саатына кирип, бонус алып алсаңыздар болот. Мына, Пайер кошелегибизга да кирип, мен көрсөтүп коеюн түшкөн акчаны. Мына, өзүңүздөр көрүп атасыздар, Пайер кошелегибизга 2 доллар 24 цент акчабыз түштү. Баарыңыздарга сунуштайм. Дагы бир жолу каналга катталып, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Тынч болуңуздар.